おはよう皆さん. Так, сезон дождей деп коет бизде. Жаан жаап атат, ошону көргөзүп коеюнчу. Тиги 64төгү көпүрөнү жүрүүгө. Мынакей. Бүт где-то бир 3 жумадай күнүгө чакадан суу куйгандай күн жаайт, мынакей, көрдүңөрбү? Азыр көргөзөйүн. Байке, бизде деле жаан жаап атат деп айтасыңар, но бизде жаан жааганда монтип бүт баары жашарат кадимкидейчи, жапжашыл болуп, көрдүңөрбү? Деп нарын суу болсо көп болуп калыптырбы? Мен тартып жүргөн репортаждарды билесиңер да, э? Көрдүңөрбү, суу көбөйүп, о, тетигинчи берекке чейин жетип калыптыр. Тиги беректи эмне деп коет? А, ай, момент, азыр тиги, ай, акылмандар, кыргызча сүйлө, орусча сүйлө, японча сүйлө дебей, мага аны акыл үйрөтпөй жогогулачы, кирбегилечи магачы, жазбагыла. Бүт блокко салам, уже салып атам. Где-то 200 кишини блокко салдым. Эме, силер деген кыргызча, орусча, японча эмес, мен тарткан, эй, дырылдаган, мен тарткан видеону көргүлө: кандай кишилер ырдап атат, кандай музыканттар ойноп атат, кандай станция эме сцена экен, кандай японкалар отурат, кандай ата энелер, кандай туугандар депчи. Атайын мен салбадым, балдарды көрсүн, ата энелер көрсүн деп. Ошолорду көргүлө. Кыргызча жазчы, анан мынтип жазчы дебейчи. Мынакей, чаба чала, ушуга тилим келбей койду. Чабакалеев эле, эмне эле, тигине жакта, короче, ласточкалар мына толтура жыргап атышат суу ичишипчи, көрдүңөрбү? Карлыгач деп коебу. Значит, мынакей погода. Так, Нарын, Жумгал, Кочкор жак и туман, жаан. Кумтор жактагы жаан. Андан бияка кетесиң, Ысык Көлдө жаан жаап атат, мынакей, караңыз, туман, тоонун үстү бүт туман. Мына Ысык Көл, Караколго чейин вообще көрүнбөйт наркы көз, көрдүңөрбү? Тиги боом жак вообще туман. Деп бияк болсо тиги эме, Кемин жак вообще кошмар болуп атат, мынакей. Капкара булуттар болупчу. Бияк болсо Чуй, Быстровка, Токмок, мынакей, Бишкек жак. Нар жак болсо кетти, Талас жак кетти, бүт жаан, Ош. Мынакей, бүт жаан жаап атат. Түшүндүңөрбү, мынакей, мына маанайым жакшы, настроением жакшы, чарчадым, но эс алып жүрөмүн. Операторша бүгүн жарма жасап атат, эртең менен тартып койдум, кирип көргүлө. Мына жүрөбүз. Ушундай бизде атмосфера деп коебу. Атмосфераны эмне дейт? とりあえず見てください、皆さん。梅雨ってдеймчи, 梅雨 деген эме, 梅雨. Сезон дождей деп коет мына. Бүт баары машинемди жууганымда тартып койдум, кирип көргүлө. Мынакей, моундай бизде. Көрдүңөрбү? Айтып атпаймынбы, сизге суу көбөрүп, бактыда басып. Бир жолу 12 жыл мурун суу деген тетиги жолдун кырына чейин чыккан болчу. Анда ашып кеткен, потоп болупчу. Ладно, давайте едем дальше. Так, температураны көргөзүп коеюн эми до конца. Айтасыңар да. Байке, температура канча депчи. Салкын, нормально. Жакшы. Азыр көргөзөйүн температураны. Так, канча экен температура? Саат 1 болду. Так, 21 градус. 70% влажность, нымдуу. Мына бүт тиги дрондорду жасап атышат булар уже. Военный, көрдүңөрбү? Кыз айдап баратат. Солдатка деген, солдатка деп коебу, эмне деп коет? Так, ладно, кой, кеттик.